Байке, саламатсызбы, жактырасыз. Көрүп атканыңыз 554, заводдон чыккан жылы 2019-жылдык экен, бирок сатылган, иштеген убакта 2020ныкы, допуск толтурулган 2020 деп отургузулган. 554, абалы нормал, иштеген сааты 500 сааттын үстүндө. Аркасы сокко баса турган цилиндри барбы дегениңиз, мынакей, цилиндри бар, 2,5, эки тал цилиндр чыгат. Сокону жерге баса турган нускасы. Артына передача жасасаңар болот, соко жасасаңар болот, прицеп чөп жасасаңыздар болот. Булар такыр бар функциялары. Ушундай трактордун алети боюнча жакшы, ишке болот экен. Батарейка, розетка, хаммеси көргөнүңүздөрдөй. Турбина бар, мына бул 554 болуп атат да, ошондуктан мында турбина бар. Мотордор таза. Салам, урматтуу достор, жактырууңуздар. Көрүп атканыңыздар 2022-жылдын Йото 1004 трактору. Көрүп атканыңыздардай, дөңгөлөк. Трактордун абалы таза, жакшы. Анан мына дөңгөлөк сурагандар бар, болбойт Кыргызстанга деп. Биз Кыргызстанга түшө турган, маска турган Арбаур компаниясынын дөңгөлөгүн коюп беребиз, жаңы дөңгөлөк алмаштырып. Артында окшош, артына ташка экиден төрт тал полк ташы бар, алдында толук болот. Арты басабы дегендер, мынакей, артын баса турган түрү, сокоон жерге баса турган түрү. Анда эмесе трактор ичи менен таанышып өтөлү. Көрүп атканыңыздардай, жылы, заводдон чыккан жылы 2022-жыл, 2-айда. Трактордун ички салону көрсөңөр, мына, таза абалы, стажда турган кондиционер, печка, баардыгы толук. Мынадай, эгер кимге ким керек болсо, байланышсаңыздар болот, туугандар. 2022-жылдын 1004, турбина бар. Мына, Кыргызстанга түшүү растаможкасы ичинде 19 000 доллар менен полный бүтүрүп беребиз. Саламатсыздар, достор, жактырыңыздар. Көрүп атканыңыздар 2020-жылдын Элекс 94 Йото трактору. Көрүп, трактордун абалы жакшы, жаңыдан ошол иштеп, жаңыдан келген трактор, ушул базарга жаңыдан түшкөн трактор, жаңы иштеп эле келген. Трактордун абалы таза, көрүп атканыңыздардай. Андан кийин мына дөңгөлөк көп алдасыздар, дөңгөлөк болбойт деп. Мына дөңгөлөктү биз Армавар компаниясынын дөңгөлөгүн алмаштырып беребиз. Пожалуйста, мындай дөңгөлөк. Мына, көрүп атканыңыздардай, Кыргызстанга мас келе турган дөңгөлөк. Дөңгөлөктүн маркасы мына, размери 16 9 34. Мына ушул маркедеки Армавар компаниясынын дөңгөлөгүн коюп беребиз. Ушу алды арка дөңгөлөгүн жаңыдан алмаштырып. Эгер кимге ким керек болсо, байланышсаңыздар болот. Трактордун иштеп чыккан жылы 2020-жылдыкы. Мына, 2020. Трактордун ички салону, кондиционер, печкасы бар, үстү ачыла турган түрү, туугандар, көрүп атканыңыздардай. Иштеген сааты 600 саат чамасы иштеген трактор. Мына, 600, мына, 600 саат иштеген трактор. 2020-жылдын трактору 904. Эгер кимге ким керек болсо, байланышсаңыздар болот. Кыргызстанга растаможкасы ичинде 18 000 доллар менен полный бүтүрүп беребиз.